Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Алла Таалага чексиз мактоолор, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдар болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Маккай Мукаррамада Алла Таалага туура динди жеткирип атып, биринчи Алла Тааланын жалгыздыгы, анын бирдиги, анын шериги жок экендиги, асмандан жаанды жаандыруучу, жерден отту чыгаруучу Алла Субханала Тааланын жалгыз өзүнүн күч кудурети менен болуп аткандыгы, Алла Тааланын эч кандай шериги жок экендигине Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам даават кылып атты. Маккай Мукаррамада Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир нече убакыт мына ошол ла илаха иллаллахга чакыргандан кийин экинчи кезекте намаз буйрулду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга «Акимус-сала», намазды тургузгула, намазга бекем болгула деген аяттар түштү. Сахабалар намаздарга бекем болуп атышты. Баардыгы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын артынан уюп намаз окуп атышты. Баардыгы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көрсөткөндөй ибадатта бекем болуп атышкан. Маккай Мукаррамада бир нече жыл намаз менен, ла илаха иллаллах менен намаздан башка амалдар буйрулбай аткан. Көпчүлүк ажылык, орозо, бул амалдардын баардыгы Мадина Мунаварага келгенде болгон. Анткени кимдин ла илаха иллаллахы толук болуп, Алла Таалага чыныгы ишенич менен ишенсе, мына ошол Алла Тааланын айткандарын туура кылам, так кылам деп толук ишенип, экинчиден намазын тургузган болсо, ал адам үчүн башка күнөөлөрдөн тыйылыштык, башка сооп амалдарды так аткарыштык эч нерсе эмес. Биздин бүгүнкү төртүнчү чоң күнөө бул намазды ташташтык. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ. Ошол намаздарына бекем болуп келаткан сахабалардан кийин, намаздарына бекем болуп келаткан табииндерден кийин, намаздарына бекем болгон уламалардан кийин ушундай бир адамдар чыкты. Намаздарды унутуп, нафсилерине кул болгон адамдар чыгышты. فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّ إِلَّا مَنْ تَابَ. Эгер алар тобо кылышпаса, чоң жаңылууга кезигишет. Чоң адашууга, чоң жаңылыштыкка кезигишет. Бир гана тобо кылгандар. Намазды ташташтык чоң күнөө экендигин билип, тобо кылып, ага амал кылышып, кайра намазына кайткандар адашууга, жаңылууга учурашпайт. Бул намазды ташташтык Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам чоң күнөөлөрдөн деп эсептеген. Курани Каримде ушундай аят келет: «Масалакакум фи сакар». Эй адамдар, эй, силерди эмне тозокко түшүрдү? Эмне себептен тозокко түшүп калдыңар десе, лем неку минал мусаллин, намаз окуучулардан болбодук дейишет. Намаз окубай калдык эле, «Хайя алас сала, хайя алал фалах» деп азан айтса, туура жолдон сүйлөшүп өтүп кете бердик эле. Намазга азан айтылган учурда соодабызды таштабастан, акчабызды эсептеп, товарыбызды алмаштырып жүрө бердик эле. Намазга азан айтылган кезде тоюбузду тойдой улантып отура бергенбиз. Намазга азан айтылган кезде бизнес пландарыбызды токтотпостон улантып кете бердик эле. Намазга азан айтылган кезде балабызды, кызыбызды намазга чакырбадык эле. Намазга азан айтылган кезде аялыбызды намазга чакырбадык эле. Намазга азан айтылмак түгүл, күндүн чыгышын, күндүн батышын, кайсыл учурда кайсыл намаз окулуштугуна дагы көңүл бөлбөдүк эле. Иттибау шахават, биз көңүл кумарыбыз эмнени кааласа ошону кылып жүрө берген элек деп жооп беришет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким асыр намазын себепсиз таштаса, анын кылган жакшы амалдары кыйрап кетет», — деди. Мына, азыр намазда азан чакырылды, азан айтылды, ишиңди кыла бердиң, уланта бердиң, адамдар жамаат намаз окуп бүттү, сен дагы деле жазышыңды жазып отура бердиң, окуп отура бердиң китебиңди, соодаңды улантып отура бердиң, ишиңди токтоткон жоксуң, фирмаң жүрүп кете берди, заводуң иштеп кете берди. Асирге намаз айтылса, сенин колуңда иштеген эч бир кызматкер ишин токтоткон жок. Асир намаздын парз экенин билет эле, ошолор дагы мусулмандын баласы эле. Намазга кош көңүл бөлүп, бир да убакыт асирге көңүл бөлүшпөстөн, акырына жеткирип, шамга жеткирип окушат эле. Же болбосо кечинде чогултуп окуп коем деп, мына ошондой түшүнүк менен келаткан. Бул мусулман адам болгондон кийин, ла илаха иллаллах деп айткандан кийин, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көрсөткөндөй намазды окубаса, Алла Таала буйругандай беш маал намазды өз учурунда окубаса, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Мурунку амалдары кыйрап кетет», — деди. Туткан орозолору кыйрап кетет, барып келген ажылыгы кыйрап кетет, кылган сооп амалдары кыйрап кетет. Ибн Хазм айтат: Аллага шерик кошуудан кийин намаз убактысы өтүп кеткенге чейин намазды таштап коюудан жана эч акысыз адам өлтүрүүдөн чоңураак күнөө жок, деди. Себепсиз адам өлтүрүүдөн же убактысын өтүп кеткенге чейин күткөн адамдан күнөөкөр адам жок, андан чоңураак күнөө иш жок. Күн батып кетсе дагы машинаңды айдап келе бердиң, сапарда токтоткон жок элең намаз үчүн. Ичинде клиенттериң токтотуп тур, намазымды окуп алайын десе, отуруп окуп кете берсеңиз болбойбу деген өзүңдүн кызыкчылыгыңа байланыштуу суроолорду берген элең. Абу Хурайрадан риваят кылынган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Пенденин кыяматта эң биринчи суралуучу амалы — анын намазы. Эгер намазы туура деп табылса, демек, ал жеңишке жетиптир. Эгер намазы бузук чыкса, демек, ал кыйраптыр жана үмүтсүз болуптур», — деп айткан. Биринчи намаздан суралабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким намазга сак болбосо, ага нур дагы, далил дагы, кутулуу дагы болбойт. Ал кыяматта Корун, Фираун, Хаман жана Убай бин Халафтар менен бирге болот», — деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты. Жүзүңүздү самындап, шампындап жуусаңыз дагы, бул намазга бекемдердин, намаз окугандардын менен сиздин жүзүңүздө чоң айырма бар. Сиздин жүзүңүздө нур болбойт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты, бул менин эмес, абадан өзүнөн өзү сүйлөгөн эмес, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзү. Пайгамбарыбыз айтат: «Нур болбойт жүзүндө», — дейт. Бейнамаз адамдын жүзүндө нур болбойт. Бир нур жок, жүзүндө бир жылмаюу жок. Чындыгында, жогоруда айтылган хадистер, аяттар, булар намазды намаз экендигин билип туруп кечиктирген же окубай койгон адамдар үчүн. Бирок Азыр бир маал окуп турайын дамыла, анан дагы кошуп окуп кете берем десе, макул, окуп кете бериң дейбиз. Бирок арадан 2 жыл өтсө дагы ошол эле багымдат, арадан 3 жыл өтсө деле ошол эле багымдат менен жүргөн адамдарга айтат элек: «Сенин колуңда канча адам иштейт?» 30 адам иштейт. Ошонун бирөөсүнө беш ишти дайындадың. Бирөөнү туура кылып, төртөөнү чала была кылып келди. Көңүлүңө жаккан жок. Бир пайда алып келген жок. Жөндөн жөн сенден айлык алып атат. Бул төрт ишти чала кылып, күн сайын уланып атат. Эмне кыласың ошол кызматкериңди? Айдап салам. Айлыгын бербей коем. Тамак берип атасыңбы? Чала кылса дагы айлык берип атасыңбы? Берип атам. Ушундай кызматкер жакшыбы? Жок, жакпайт, айдап салам деди. Акыры сага акыл берген Алла, ден соолук берген Алла, жакшылык берген Алла, сага сый берген Алла, сага аброй берген Алла, сага байлык берген Алла, ден соолук берген Алла, ата энең бар, артыңдан калган балаң бар, жаныңда чырайы келишкен аялың бар, жөлөк болоорго ага иниң бар, дос чарларың бар, телегейиң тегиз, жашаганга үйүң бар, минерге машинең бар. Эмне себептен ошол бизнесиңди таштап, бир 10 минутага, 5 минутага таштап, намазыбызды окуп албайбыз, урматтуу бир тууганым? Акыры Алла бизге ошол беш маал намазды буйруган. Мейли, бир жума жүр, үйрөнгүнчө бир ай жүр, бирок бир жыл бою бир маал намаз менен эмес, беш маал намазга өт, бир тууганым. Бул намаздын кадыр баркын ошол намазда азанга көңүл буруп, өз убагында окуган адамдар гана бунун кадырына жетет. Намазды өз учурунан кечиктирбейин деп жамаатка чуркаган адам жетет. Үйдө болсо дагы баардык жумушун, баласы чыркырап ыйлап турса дагы, намазым кечикпесин деп окуган аял кадырына жетет бул намаздын. Мамлекеттик же жеке кызматта болсун, жеке өзүнүн ишинде болсун, өз учурунда намазды кечиктирбей окуган адам мунун кадырына жетет. Сенин балдарың дагы тоготпойт, сенин ата энең дагы тоготпойт, сенин дос чарларың дагы тоготпойт. Бир гана болор болбос байлыгың болбосо, негизи сенин өзүң үчүн эч бир адам сени тоготпойт. Анткени жүзүндө нур болбойт, деди Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Бул намаздын кадырына жеткен инсан башка. Намазда туруп, намазды жакшы көрүп, Алла Тааланын астында эң сүйүктүү пенде болуп жан берген адамдар канча? Аллага сен эң жакын болосуң качан? Сен сажда кылганда. Сен сажда кылганда мен ылдый болсом, Алла Таала асманда болсо, кантип жакын болобуз десе, Аллах бизге ошол сажданы буйруган. Саждада туруп биз Аллага эң жакын кулчулук кылган болобуз, бир тууганым. Бул бардык бизнестен жакшы, бул бардык дүйнөдөн жакшы, бул бардык достордон жакшы, бул бала чака менен аял, бала чака менен ата энеден жакшы намаз. Артык турат бул намаз. Мына ошол өз намазында 2018-жылы намаз окуп аткан жерде, сажда кылып аткан жеринде, 2018-жылы ажылыкка барып, Мадина Мунаварадан жалал-абаддык бир эжебиз өлүп келди. Сажда кылган абалда ааламдан көз жумду. Скорыйнын балдары келип, тез жардам балдары келип, карап көрүп, ыйлады ошол жерде туруп. Ушул абал бизде көп жылдардан бери боло эле деди. Мындай абалдар Алла Тааланын эң сүйүктүү пенделерине гана болот. Намазды сүйүп окугандар үчүн гана болот мындай абал. Бардык көйгөйлөрүн ошол намазы аркылуу чечип алышат. Америкалык миллионер эмес, Долларга миллиардер киши Лос Анджелесте. Дүйнөдө кандай ырахат болсо, анын баарын көрдүм дейт. Кайсыл жерде кайсыл сулуу бар десе, ага дагы жолугуп келдим. Кайсыл жерде кандай эң мыкты тамак десе, аны да барып жеп келдим дейт. Эч нерсе калган жок мен үчүн дейт. Фирмаларым, бүт заводдорум толтура. Долларга миллиардер адам. Бир күнү бир фирмага кирсем, мусулман бир ишчи, кызматкер мен жүзүмдү жуа турган бассейнге бутун салып отуруптур. «Эй, эмне бутуңду салып отурасың?» десе, «Менин бутум таза, күндө беш жолу бутумду жуйм». «Эмнеге жуйсуң?» «Намаз үчүн жуйм». «Намаз эмне?» Кабар берет. «Эгер сендей мен дагы намаз окусам, мен дагы мындай жылмайып жүрөмбү?» дейт да. Бул бизнесмендерди көрсөңүз же бул дүйнөгө кул болуп жүргөн адамдардын жүзүндө бир жылмаюу болбойт. Дайыма эсеп менен, дайыма мынча, буга мынча беришим керек, мындан мынчаны алышым керек, качан алам деп, дайыма мына бешенеси тырышкан, башы проблемага толгон ушундай инсандар болот. «Эми мен дагы сага окшоп кубанып, жылмайып жүрөм», дейт. «Эгер ушу намаз окусам, ушинтип жүрөмбү?» дейт. «Сен эмнеге мындай арак ичпейсиң, бир мас абалда көрбөйм сени?» десе, «Алла Таала мага аракты арам кылган», дейт. «Сага окшоп бир жашагым келет, болобу?» десе, «Болот», дейт. «Барып жуунуп кел», дейт. Учурдан пайдаланып, тезинен барып жуунуп келет. «Мына кийимден башка кийим кий», дейт. Жаңы башка кийим кийет. «Айт», дейт. «Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах, Мухаммадан Расулаллах», деп динди кабыл кылат. «Жүр эми намазга», деп чогуу намазга алып барат, устаздарынын жанына алып барат. «Намазда сажда кылып ал», дейт. Сажда кылып, ушунчалык шолоктоп ыйлап, ла илаха иллаллахны айткандан кийин, сажда кылып, Алла Таалага шолоктоп ыйлап, саждадан башын көтөрбөй койду. Тура берди, тура берди саждадан. «Эми көтөрүп коелу, тургузуп коелу», десе, «Эй, тек койгула, ичиндеги муңун айтып алсын», дейт. Саждадан башын көтөрүп, «Бул рахатты силер каяктан табасыңар?» дейт. Валлахи, ыхлас менен калиманы айтып, ыхлас менен намаз окугандар гана бул намаздын кадырына жетет. Бир тууганым, келиңиздер, бүгүнгө чейин намазыбызды кечиктирип жүрсөк, убагында окуйлу. Бир маал, эки маал окуп жүрсөк, толук окуйлу. Окубай жүргөндөр, намазды баштайлы. Бир тууганым, баарыбыз мусулмандын пендесибиз, мусулмандын баласыбыз. Алла Таала бизге ушул намазды буйруган. Муну ташташтык чоң күнөө болуп эсептелет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.